Батир ишканасы калдыктарды кайра иштетүү долбоорунун алкагында өндүрүмдүүлүгү суткасына 2,5 тонналык адистештирилген жарым өнөр жайлык орнотмо сатып алды. Орнотмонун негизги максаты — долбоордун технологиялык параметрлерин кен жайдын реалдуу шарттарында сыноого алып, көрсөткүчтөрдү тастыктоо болуп эсептелет. Сыноолорду өткөрүү ири байытуу фабрикаларын куруудан мурун аткарылуучу милдеттүү стандарт болуп эсептелет жана лабораторияларда алынган маалыматтарды тастыктоо, технологияны үзгүлтүксүз режимде иштеп чыгууга мүмкүндүк берет. Жарым өнөр жайлык орнотмо өндүрүштү оптималдаштырууга, технологиялык процесстердин натыйжалуулугун жогорулатууга жана алтынды бөлүп алуу коэффициентин көбөйтүүгө багытталган изилдөөлөрдү жүргүзүүгө жардам берет. Келечекте Кумтөрдүн эле эмес, жанаша жайгашкан Тоголок, Жаңгарт кендеринин да рудаларына изилдөө иштерин жүргүзсө болот. Мындан тышкары, жарым өнөр жайлык орнотмо жаш кадрлар үчүн практикалык окутуу базасы катары колдонулуп, аларды өндүрүштөн ажыратпай үйрөтүүгө эң мыкты шарт түзмөкчү.